Алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Россиядан келген ушул жерде кашка тай сатылат, достор. Келгенине 5 күн болду. Жетилегиң жаңы көнүп баштады, ноктого көнүп калды. Жетилегиң бир аз жакшы көнө элек. Азыр тайды көрсөтүп беребиз, достор. Жолго чыгып кетпей атат. Жашы, достор, 1 жаш. Буттары таза, достор, төрт казыгы. Бою 1,50нүн тегереги экен. Эч кандай буттардын бубалары жок. Жакшылап көрсөтөйүн. Таза келди, достор, буттары. Мына, шишиктери жок буттарында, туяктары, кашказы. Наракка бастырчы, достор. Адрес: Ленинский, Аламүдү району, Ленинский. Доставкалар буюрса болот экен. Тайдын, достор, мына болушун айлантып, арка жактары, сору жактары. Бияка бурчу, Чыңгыз. Көкүрөк жактарына көрсөтүп берейин. Бияка бургун, күнгө чалыш көрүнбөй атыр. Токтоп тур эми. Көкүрөктөр, достор, баазы айтылды, дареги айтылды. Номерлерди ар дайымкыдай жазып калтырабыз астына. Кимге жаккан болсо, байланышка чыга бересиңер.